Саламатсызбы? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, сиз документтериңизди текшергенге чейин жол эрежесин сизден сурап туралы, макулсузбу? Келиңиз, бир аз четирээк жылып алыңыз, мүмкүн болсо. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Главная дорога. Азаматсыз. Бул? Конец главной дороги. Остановка и стоянка запрещена. Бул? Запрет транспортных движений. Техникалык кыймылга мүмкүн эмес, э? Бул кандай жол белгиси? Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 1 жылдык. 1 жылдык. Окуп алдыңыз беле? Азаматсыз. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Запрещающий. Эмнеге запрещен дейт бул жерде? Кенен айта бериңиз, мындай башын чыгарсаңыз, мен улантып жардам берем сизге. Негизинен эскертип атат, э? Бул эскертүүчү белги, үч бурчтук белгилер эскертип атат. Эмнени эскертип атат? Мынакей, көргөзүп турат, э? Майда май таш чачырайт, абайлагыла деп атат, э? Азаматсыз. Келиңиз, бул? Эмне дейт? Жаман жол. Жээкке чыгуучу жол дейт, э? Көлдүн жээгинен чыгуучу жол дегендей эскертип атат, э? Ассаламу алейкум. Келиңиз, менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизден мондай жол белгилерин сурап турайын, макулсузбу? Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Главный yo'l. Asosiy yo'l. Эң туура. Bu hushyorlik nimasi yo'li. Главный yo'l, lekin agar nima bo'lsa, hushyorlik bilan o'tish yo'li. Бүттү деген, э? Ha. Негизги жол бүттү деген. Иә. Главный жол бүттү деген, а? Bu стоп. Ну, стоянка запрещена. Кандай жол белги? Сигналга запрещен. Азаматсыз, билет экенсиз. Бул? Бул обгонго запрещен. Бул? Бул жол тегиз эмес баягы. Тегиз эмес жол эмне деп атат? Неровный жол. Эскертип атат, э? Тегиз эмес жол бар алдыда деп. Бул Бул? стоп. Эмне кылабыз бул жерден? Токтош керек обязательно. Токтоп, анан жылабыз, э? Азаматсыз. Бул баягы көзү көрбөгөндөр эмес. Көзү азиз инсандар өтөт дейт, э? Бул? Бул аварийный неме знак. Алдыда эмне дейт? Дагы башка коркунучтар бар дегенди түшүндүрөт, э? Мындай кандай белги негизи? Үч бурчтуктар? Эскертүү, э? Эскертүүчү белги, э? Келиңиз, бул? Мойка, автомат, Автомойка, бул? Велодорожка. Уступи дорогу. О, азаматсыз. Буга чейин биздин программаны көргөн белеңиз? Ооба. Бул? Круговое движение. Круговое движение. Остановка и стоянка запрещена по нечетным числам. Бул? По четным числам. Станция 70. Аралык сактагыла деп атат, э? Бул? Стоп. Кирпич. Кирпич, э? Жол жок дегенди түшүндүрөт. Мынау. Ушул экөө бир да. Парковка. Парковка кандай коюш керек экен бул жерге? Көргөзүлүп койгон, э? Тротуарга коюш керек. Бир жака чыгарып коюш керек. Тротуар эмес, негизи ушундай жер ыңгайлаштырып, э? Келиңиз, бул? Скользкий дорога. Тайгалак жол дейт. Бул? Велик запрещен. Запрещено. Тегерек менен белгиленгендер эмне экен? Запрещающийлер. Келиңиз, бул? Стоп. Абайлагыла дейт, э? Эмне деп атат? Алдыдан Стоп. Мол бар. жаныбарлар чыгып калат дейт, э? Стоп. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Так, 9 yil. Окуп алгансызбы? Окуп алдыңыз беле? Бул кандай белги дедиңиз? Стоп. Стоп. Ha, bu кругда aytyapsizmi? Жок, мынау. Стоп, да? Мына кызыл менен белгиленгендер кандай белги болот? Тегерек? Стоп, стоп bo'ladi. Ha. Agar stopi bo'lsa, stop bitta to'xtab o'tish kerak. Bu Sтобу жок болсочу? To'xtab o'tishda. Жок. Токтоп өтүш мындай болот, э? Ha, stopi Мына. bilan. Ha. Бул стоп. Ha, Бул жерде эмне кылабыз? ha. Токтоп, Токтоп анан отурулат, өтөбүз, э? Келиңиз. Ошондо бул жерде Esimda yo'q, to'g'risi. бул запрещен, да? Бардык техникалык кыймылга мүмкүн эмес. Тыюу салынат деген Ha. запрещающий знак экен, э? Келиңиз, бул? А, жок. Бияка кетти да окшойбуз, э? Бияка келди. Мойка. Автомойка, э? Азаматсыз. Бул? Velosipedda yo'li. Бул? Bu to'xtab o'tish. Жол берүү, э? Yo'l Уступи berib, дорога. to'xtab o'tish. Да, Уступи дорога. Бул? Круг. Бул? Эликтен ашпаш керек. Эмне экен? Запрещен экен ашууга. Эликтен ашпаш керек. Мүмкүн пешеход. Эмне деп атат? Алдыда эмне бар деп атат? Пешеходный знак бул запрещенный неме да, токтош керек да обязательно. Эскертип атат, а? Эскертип атат. Бул кызыл. Үч бурчтук белгилер эскертет, алдыда балдар бар дегенди эскертет. Короче, баягы мектептердин алдына коюлат да эми. Келиңиз, бул? Самолет немеси. Али, короче, аэропорттун немеси. Эскертүү. Эмнени эскертип атат? Самолет эмне кылат дейт? Коно турган жерлер баягы. Жерге жакын учат дейт, жапыз учат дегенди эскертип атат. Бул? Бул баягыдай стоянка 15 неме, 20 минутасы. Кандай акча алуучу парковка? Платный парковка. Платный парковка. Бул баягы ветерный неме. Боковой ветер. Неме, Эскертип атат, э? Основной токойлор атат көтөрүштү. Бул? А бул жерде баягыдай неме, как дем ала турган парковочный место. Эс алуучу жай деп алуучу коебуз. Бул кандай белги? Коркунучтуу груздарды ташыганы мүмкүн эмес. Чоң КАМАЗдардын коркунучтуу жүгү менен жүргөнгө мүмкүн эмес, тыюу салынат. Келиңиз, бул? Конец всех знаков. Запрещающий, тыюу салынган зонанын бүтүшү дегенди түшүндүрөт экен. Келиңиз. Крутой поворот. Эмне деп атат бул? Осторожно. Эскертип атат. Келиңиз, бул? Автотранспорт запрещено. Жеңил машиналар, тагыраак айтканда. Бул? Сигнал запрещен. Так. Обгон запрещен. Обгон запрещен. Бул? Неровная дорога. Келиңиз, бул? Стоп. Эмне кылабыз бул Токтош жерде? керек. Токтоп, анан жылабыз, Анан. Көпчүлүк жерден. Бул? Иш жүрүп жатат дейт. Кандай иштер? Жол иштери. Жол иштери, ошентип. Келиңиз. Баягы али көчө да, главныйдан эки жака. Эмне деп атат? Запрещенбу же эскертүү? Эскертүү. Эскертип атат, экинчи даражадагы жол менен кесилишүү дегенди эскертип атат. Бул? Третий жол. Жаш балдар. Бул белги коюлабы же автоунааларга жабыштырылабы? Коюлат да бул. Кайсы жерге коюлат? Мектептин алдыларында. Дагы мектептин алдына, детсадтын алдына. Бул белги мындай төрт бурчтук белги экен, квадратный, кызыл менен ичи сары. Бул деген баягындай жаш балдарды, окуучуларды ташый турган автоунаалар жабыштырат экен. Автоунаанын артынан же алдынан, капталынан ушундай белгини көрсөңүз, эмне кылабыз? Секинчи. Акырын айдашыбыз керек, анткени токтогондо балдар түшүп эле чуркап ийиши мүмкүн деген. Бул? Велик эскертүү. Эскертип атат. Эми эмне деп эскертип атат? Велик чыгып калды. Велосипед жолу бар деп атат, велосипед жолу деп. А, это односторонняя, да, как бы? Ой, не односторонняя, а односплошная, как бы, да? Или Жок, счетный жана несчетный деп коебуз. А, да. Жуманын так күндөрүндө жана кандай күндөрүндө? Это счетный уже. Счет күндөрүндө мүмкүн эмес дейт. Грузовым запрещено, да, с прицепом. С прицепом. Нет, прицеп эмес, жакшылап байкаңыз, сары менен белгиленип турат. Боегами? Мгм. Жок, коркунучтуу жүгү менен, кооптуу, опасный груз менен Всё. мүмкүн эмес, тыюу салынат деген белги. Бул? Блин, не помню, честно. Аракет кылып көрүңүз, мүмкүнчүлүк берейин. Так, сейчас, секунду. Ага. Баардыгы кара менен белгиленип турат, чийилип турат. Эмне экен? Эсимде жок, эсимде жок. Баардык тыюу салынуучу зоналардын эмнеси бүткөн жери, бүтүшү дегенди түшүндүрөт. Бул? А бул главный жол. Главный дорога. Бул главный дорога бүттү. А бул стоп. Кандай стоп? Токтошко мүмкүн Токтогонго эмес. Мүмкүн эмес, парковкага, остановка мүмкүн эмес, запрещено дейт. Да. Бул? Бул значит, мен билбедим. Эмне экен? Мына көрүнүп эле турбайбы, кызыл тегерек менен. Эскертүү буламчы. Жок, эскертүүлөр үч бурчтук болот. Мүмкүн эмес, тыюу салынат дегендер кандай болот? Аларга кирпич коюлат. Запрещено дегендерге. Аларга кирпич коюлат. Баардыгына кирпич коюлабы? Моундай да болот. Токтогонго мүмкүн эмес да бул дагычы. Бул жака эмне экен? Техникалык кыймылга мүмкүн эмес, тыюу салынат экен. Баардык техникалык кыймылга мүмкүн эмес. Баягыдай домдордун арасына коюлат. Эстеп калдыңызбы? Шамал абайлагыла. Капталдан соккон шамал. Келиңиз, бул? Токой. Эмне экен ошондо? Бул токой эмнени түшүндүрөт? Негизи кошумча белги катары коюлат. Бул эмне экен? Отургуч. Отургуч. Токой, арча көлөкөсү эмне болот ошондо? Көлөкөлөр. Эмне болот экен? Зона отдыха. Эс алуучу жай болот экен, азаматсыз. Баардыгын айтканга аракет кылыңыз. Эми дагы да болсо эсиңизден чыгаргандарды колго алып, окуп коюңуз китепти. Анан өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн коопсуздук курун ар дайым тагып жүрүңүз, макулбу? Ак жол.